Салам алейкум, инспектор. Эмне, жеке ишиңиз үчүн да сплошнойду, двойной сплошной кесип, мигалка күйгүзө бересизби? Жок, ошо жеке соода кылып жүрбөйсүзбү биякта? Жеке эмес, кагаз алып жүрөм. Кана, кайсы кагаз экен? Мына, жок экен биякта кагаз. Же сиз жеке ишиңиз менен Мына жүрбөйсүзбү? атасыз, мына. Рыскелди меники. Кандай, салам. Жакшы. Жеке иш эмес, мына, үстү күйүп турат. Жок, мен азыр айтпаймынбы, жеке ишке сиз магазинге кирип соода кылып Жок, атпайсызбы? мен кагаз алып жүрөм. Кагаз сурайын десем, кагаз жок экен биякта. А кагаз сурап жүрсөңүз, мындайынан айланып келип, разворот кылып келбейсизби? Тиякта ДТП болот, ошол жакта деген кагаз алып жүрөбүз. Каякта ДТП экен? Иә. Каякта ДТП экен? Боомдо ДТП болот. Боомдон мен келатам мына азыр. Мына, бизге жаңы эле Мен чалып. Боомдон мына азыр келатам де, мына кимден жолдо кимдер турат, ким эрнисттер турат. Боомдон мен келатам мына азыр. 10 эле мүнөт болду. Каякта ДТП? А, мына бизге чалып атат, ошонун кагаз пагаздарын алып алып. Ким атыңыз? Жок да, Мурат атым. Жок, кичине мына все равно правиланы бузбагыла да, мына келип туруп токтотуп атасыңар. А, мына Токтотуп туруп, жок, силер түшүп баратып туруп күйгүзүп атасыңар, түшүнөбү? Служебный неме, необходимость такой. Жок, служебный необходимость. Мындай өтүп келип туруп, анан күйгүзүп туруп магазинге кирип атпайсыңарбы? Каяктан келесиңер? Ассалам алейкум. Маячокду жөн эле күйгүзүп жүрөт. Это жумуштан кыянаттык менен пайдалануу деп коет бул. Мына, эми өчүрдү, мына. Эстеп кетти, эмне болуп кетти, мына. Сплошной да тебелеп албайын да, вдруг неме эткенде неме.